Эгер бала менен бир жакка барыш керек болуп атса, анда баланы алдыңкы орундукка отургузуп коюп, музыканын үнүн катуу чыгарып коюп, чогуу бийлеп кетсеңер болот. Же болбосо баланы унаанын арткы орундугуна отургузуп, музыканын үнүн катуу чыгарып кетсе деле болот. Же болбосо коопсуздуктун баардык эрежелерин сактоо. Баланы унаанын арткы орундугуна отургузуп, коопсуздук курун тагып жана жарыкты чагылдыруучу билерикти тартуу. Ал эми бала өтө кичине болсо, анда атайын унаа отургучуна отургузуу керек. Урматтуу ата энелер, бизди коопсуздук куру менен курчап коюуну унутпаңыздар. Бул кадам биздин өмүрүбүздү сактап калат.